бардык ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар өз укугун билиши керек алардын укугун коргоо мақсатында мамлекеттик органдардын эл аралык уюмдардын өкүлдөрү ушул жылы өзгөрүлгөн мыйзамдын иштешин талкуулашты эки миң он жетинчи жылдын сегизинчи июнунда ден соолугунан мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдардын укуктары жана кепилдиктери жөнінде мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилген анда көзү азиз дүлөй же башка бир физикалық жақтан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын билим алуусу медициналық кароодон өтүүсү соттық отурумдарда акысыз сурда котормочу менен камсыз кылынуусу жазылган Амындан тышкара банктык жана нотариалдық кызматтар менен колдонууда факсималдык кол коюу менен өз атынан коммерциялык келишимдерди аткарууга укуктуу болушту Бұл мыйзам негизи 14 төртүнчү январдан баштап күчүнө кириш керек толук мурда мындай болғанда да көзү көрбөгөн киши банкка барса акчаны же ала албайт же банктык ушундай счетту ача албайт ушундай көп проблема болгон чындыгында биз аны проблеманы азыр чечтик биз атайын факсимильный қол коюу боюнча ушуну мыйзамдаштырдык азыр атайын факсимильный мындай подпись менен ушундай колду койсо болот